Салам, достор! Бүгүн 20-апрель 2025-жылы. Бул «Базар шоу» каналы, сиздер менен Акчигит Акылбеков. Мен бүгүн Бишкек шаарында, Рион базардамын. Бул видеодо жалаң ушундай эски немис унааларын чыгарам. Audi A6 1995, 2.6, вложение, косметика, 270 000. Бул видеодо жанагы ушундай немистердин эски унааларын чыгарам. Бюджетный видеону аягына чейин көрүп, класс басып, комментарий жазып, каналга катталып калгыла. «Базар шоу», Акчигит Акылбеков. Audi A6, чыгарылган жылы 1995, 2.6, 270 000 сом. Passat B3, 03 региондо, чыгарылган жылы 93, 1.8, 150 000 сом, моно. 150 000 сомго ушуну ойлонуп көргүлө, аябай жакшы вариант деп ойлойм. 150 000 сом. Toyota Mark 2, чыгарылган жылы 2002, объем 2, баасы 330 000 сом, российский номерде. 330 000 сом, российский номерде. Ойлонуп көргүлө кандай. Оң рулдук, коробкасы автомат. Дагы бир эски немис, чыгарылган жылы 1991, гидравлика бар экен, моно, 150 000 сом. Passat B3, 150 000 сомго ойлонуп көргүлө. 150 000 сом Passat B3 1991, аябай жакшы вариант деп ойлойм, аябай арзан баа деп ойлойм. Номер Кыргызстан. Гольф 3, чыгарылган жылы 1992, 230 000 сом. Окончательно 230 000 сом болот дейт, андан ылдый эч кандай бир тыйын да түшө албайм дейт. 230 000 сом. Телефон номерлорун айтпай эле кой деп атат. 230 000 сом. Бул силерге жөн эле базардагы бааны билип алсын деген ой да. Nissan Проблема, чыгарылган жылы 2004, в хорошем состоянии, 330 000 сом. Коробка автомат, руль оң рулдүү. 330 000 сомго автомат машина аябай эле жакшы вариант. Универсал, артына көз торпок кой деп эле салып койсоң болот, багажы аябай кенен болот. 330 000 сомго ойлонуп көргүлө, чалып көргүлө, балким мындан да ылдый түшүп калат. Мына телефон номерлорун дагы бир жолу силерге чалдырып берейин да. Ойлонуп чалып, сөзсүз түрдө комментарий жазып, каналга катталып койгула. «Базар шоу» каналы, Акчигит Акылбеков. Passat B4, дагы бир эски немис Passat B4, 1993, 1.8, моно, 280 000 сом. Расход 7-8, механика. 280 000 сом аябай жакшы баа деп ойлойм, аябай арзан. 280 000 сомго деген азыр чарчап калган Матиз да келбейт болуш керек. Ага караганда бул немис баары бир немис дегендей. 270 000 сом. Андан кийинки дагы бир эски немис Жетта, 08 региондо, 160 000 сом, беш ступка, механика, 1990-жылкы, 260 000 сом. Состояние хороший. 160 000 сомго аябай эле жакшы баа деп ойлойм. 160 000 сом. Nissan March, пробег 290, ой, 239 000, чыгарылган жылы 2001, баасы 295 000 сом, объем 1.3, расход 7-8. Чыгарылган жылы 2001, аябай жакшы баа деп ойлойм. 295 000 сомго автомат машина алып койгон аябай жакшы баа деп ойлойм. 290 000 сомго автомат машина. Андан кийинки машина Toyota Avensis, 1.8, 420 000 сом. 1.8, бар болгону 420 000 сом. Состояние аябай жакшы экен, кичине кичине жарылып кеткен жерлери бар албетте. 2000, баасы болсо 420 000 сом, номери 847, 2001, оң рулдуу, автомат коробка, аябай жакшы машина болот. 2001, ойлонуп көргүлө. Андан кийин дагы бир Passat B3, жашыл, необычный, өзгөчө түстө. Эгер ушул машинаны алсаңыз, силер машиналар аябай өзгөчө машиналардын бири болот. 08 учетто, 256 номер. Passat B3, 1991, гидравлика, электропакет, баасы 190 000 сом. Аябай жакшы баа коюптур, 190 000 сом. 190 000 сом, бул аябай жакшы баа, мындан ылдый түшүшү мүмкүн эмес. Passat B5, чыгарылган жылы 96, 270 000 без вложений, 270 000 без вложений. Nissan Primera, чыгарылган жылы 2002, 1.8, 280 000 сом. Nissan Primera, чыгарган жылы 2002, 280 000 сом. Бул аябай жакшы баа. Коробкасы механика коробка, аябай ишеничтүү коробка. Бул да универсал экен, буга дагы торпок, кой, эчки, улак салсаңар болот. Аябай жакшы машина, 280 000 сом бар болгону. Passat B3, андан кийинки машина, чыгарылган жылы 1991, 200, 1.8 дейт, моно, баасы жазылбаптыр. Баасы 165 000. 165 000ге аябай жакшы баа деп ойлойм. 165 000 бар болгону, 165 000, 2000 долларга жетпеген акча, 165 000. Ушул немистердин арасына бир кореец кошуп коеюн деп ойлодум, анткени ушундай машина мен көптөн бери көрө элекмин. Билесиң го, азыр Тико, чыгарылган жылы 1996, баасы 65 000 сом, бир айлык акча, 65 000 сом. 6-7 механика, 65 000 сом. 07 региондо таластыктардын машинасы 65 000 сомго бааланып атат. Бул аябай жакшы баа, 65 000 сом. Кандай жакшы машина, 65 000 сомго! Охо, эң сонун баа да бул, 65 000 сом, бир айлык акча. Алып койгула, өкүнбөйсүңөр. Состояниясы мындай экен да, бирок 65 000 сомго аябай эле татыктуу. Audi S4, 1990, 90 канча эле, 90, 90, 90, 91, 2.6, 240 000 сом. 240 000 сомго аябай эле ит бекер машина деп ойлойм. Audi A6, тем более бул аябай легендарлуу машина.